Саламатсызбы, урматтуу Нуржаана Кадыровна! Китепти жазган автор, аны кабыл алуу же кабыл албоо коомчулуктун иши. Автор китепти жаратканы менен, анын тагдырын коомчулук чечет. Виктор Мари Гюго. Китеп — сыйкырчы. Дүйнөнү жаңырткан да китеп. Адамзаттын өлбөс өчпөс изи да китепте. Ал адамдын оюнун жарчысы. Китепсиз дүйнө — жапайылардын дүйнөсү. Жаман жолдоштун таасири кандай болсо, жаман китептин да таасири ошондой. Филдинг. Китеп — билим булагы. Китепти сүйө билгиле. Ал турмушуңарды жеңилдетип, ой пикирдин, сезимдин, окуянын чиеленген түйүнүн чечүүгө жардам берип, адамды жана өзүн өзү урматтоого үйрөтөт. Максим Горький. Бизди терең ойлонууга мажбур кылган китептер — эң пайдалуу китептер. Т. Паркер. Жакшы жазылган китептерди окуп, адам жакшы сүйлөөгө үйрөнөт. Волтер. Көп китептен пайда жок, мыкты китептерден гана пайда бар. Сенека. Жакшы жазылган китепти окуп, адам жакшы сүйлөөгө үйрөнөт. Волтер. Дүйнөдө мыкты китептер көп, бирок аларды окуй билгендер үчүн гана мыкты. Писарев. Жакшы китеп жазуу үчүн өмүрдүн жарымы аздык кылса, аны оңдоо үчүн өмүрдүн калганы аздык кылат. Жак Руссо. Мен канчалык көп окуган сайын, китептер мага жашоо сырын ачып, өмүрүм маанилүү да, маңыздуу да, кызыктуу да боло баштады.